Окурмандарыбыз Fact Check редакциясына чалып, WhatsApp мессенджериндеги аккаунттарына бузуп кирүү аракеттери болгонун, айрым учурда ага ээ болбой калгандарын билдиришкен. Эмесе WhatsApp аккаунтуңуздун коопсуздугун камсыздоо үчүн төмөнкү кеңештерге көңүл буруңуз. Алгач 2 кадамдык текшерүүнү иштетип, жеке электрондук почтаңарды көрсөтүңүз. Бул пин кодуңарды унутуп калган учурда жардам берет. Телефонуңуздагы үн почтаңар үчүн татаал сыр сөздү ойлоп чыгарыңыз. Аккаунтуңузга байланган башка бардык түзөмдөрдү көрүш үчүн жөндөөлөр, байланган жабдыктар боюнча өтүңүз. Кайсы бир байланган түзүмдү өчүрүш үчүн аны белгилеп, чыгууну басыңыз. Түзүмдүн кодун аныктагыла, каттоо коду жана 2 кадамдык текшерүүнүн пин коду менен башка бир адам менен бөлүшпөңүз. Телефонуңузду башка бирөөгө берип жатып этият болуңуз. Ал сизге айтпай WhatsApp аккаунтуңуз менен колдонуп коюшу мүмкүн. Көңүл буруңуз, эгер сиздин почтаңызга 2 кадамдык текшерүүнүн пин кодун же каттоо кодун жокко чыгаруу тууралуу кат келсе, бирок сиз бул жокко чыгарууну суранбасаңыз, каттагы шилтемени эч бир убакта баспаңыз. Башка бирөө WhatsApp'тагы телефон номуруңузга ээлик кылганга аракет кылып жатышы ыктымал. Смартфонуңуз шылуундун колуна түшүп калган учурда жеке маалыматтарыңызды коргоо үчүн 2 кадамдык текшерүүнү иштетүү зарыл. Ал үчүн WhatsApp'тын жөндөөлөрүнөн аккаунт бөлүмүнө, андан кийин 2 кадамдык текшерүү бөлүмүнө өтүп, иштетүүнү басып, пин кодду ойлоп чыгарыңыз. Сыр сөздү унутуп калып, аккаунтка кайра кирүү үчүн электрондук почтаңызды жазсаңыз болот. Эми WhatsApp'тын коопсуздугунан камсанабасаңыз болот. Мессенджерге манжа изи менен кирүүнү коюу үчүн жөндөөлөрдөн купуялуулук бөлүмүнө өтүңүз. Манжа изи менен блокко коюу дегенди ачыңыз. Жардамы менен блоктон чыгарууну иштетиңиз. Манжаңарды телефонуңуздун сканерине коюңуз. Чоочун адамдар билдирүү жиберген адамдын аты жөнүн көрбөшү үчүн мазмунун көрсөтүү деген функцияны өчүрүп коюңуз. WhatsApp өзү манжа изи боюнча коргоону гана караштырат. WhatsApp'ка сыр сөз коюш үчүн жөндөөлөрүн ачыңыз. Тиркемелерди коргоо деген бөлүмгө өтүңүз. Иштетүүнү басыңыз. Манжа изи менен кошо колдонула турган коргоонун түрүн тандаңыз. Шылуун сиздин Google аккаунтуңузга кире алса, чаттардын резервдик копияларын таба алат. Алардын коргоонун 2 жолу бар. Биринчиси WhatsApp'тагы байланышты толук шифрлөө. Чаттарыңыздын купуялуулугун камсыздоонун эң жакшы жолу бэкапты булутта сактабоо. Бэкап кылбаш үчүн биринчи кезекте WhatsApp чаттарын резервдөө жөндөөлөрүндө көчүрмөнү Google дискте сактоо функциясын өчүрүү керек. Андан кийин файлдын өзүн өчүрөбүз. Drive Checkit Google Checkit.com барагын ачыңыз. WhatsApp байланыштырылган Google аккаунтка кирип, кампа бөлүмүнө өтүү, резервдик көчүрмөлөрдөн бэкапты өчүрүңүз. Бардыгына ачык чаттарда же белгисиз бир адамдар менен кат алышсаңыз, сиз тууралуу айрым маалыматтарды катып койгон ашык болбос. Ал үчүн WhatsApp'тын жөндөөлөрүндөгү купуялуулук бөлүмүнө өтүп, окуп чыгыңыз. Бул жерде белгисиз адамдарга аватардын жана статустун көрсөтүлүшүн чектесе болот. Ошондой эле WhatsApp'та жок болуп кетүүчү билдирүүлөрдү иштетиңиз. Кайсы бир адам менен кат алышууну каткыңыз келсе, анын профилин ачып, чатты жабуу бөлүмүнө өтүңүз. Манжа изи менен жабууну тастыктаңыз. Ким менен эмне тууралуу сүйлөшүп жатканыңызды эч ким билбей калат. Эми бул адам менен кат алмашуу WhatsApp'тагы өзүнчө баракта көрсөтүлөт. Аны ачыш үчүн сканерге манжаны коюу же мурда киргизилген блоктон чыгаруу кодун киргизүү керек болот. Эгерде бирөө алдамчылык жол менен кодуңузду алса жана сиз өз аккаунтуңузга кире албай калсаңыз, ага ээликти кайтарып алыш үчүн төмөнкү нускама менен таанышып чыгыңыз. Сиздин аккаунтуңузду башка бирөө колдонуп жатканы боюнча шек жаралса, бул тууралуу досторуңарды, туугандарыңарды кабардар кылыңыз. Анткени бул адам чаттарда сиздин атыңыздан билдирүүлөрдү таратышы мүмкүн. WhatsApp байланышты толук шифрлөө менен корголгонуна жана билдирүүлөр сиздин гана түзүмдө сакталарына көңүл буруңуз. Мындайда башка адам башка түзөмдөн сиздин аккаунтуңузга киргени менен кат алышуулардын таржымалы менен тааныша албайт. Телефонуңуздун номурун колдонуп WhatsApp'ка кириңиз жана Android, iPhone платформаларындагы SMS аркылуу келген 6 белгиден турган кодду киргизип, аны тастыктаңыз. Бул 6 белгиден турган кодду киргизгениңизде ага чейин сиздин аккаунтуңузду колдонуп жаткан адам аккаунтуңузду колдоно албай калат. Сизден 2 кадамдык текшерүүнүн пин кодун киргизүү талап кылынышы мүмкүн. Эгер бул кодду сиз билбесеңиз, 2 кадамдык текшерүү функциясын сиздин аккаунтту колдонуп жаткан адам иштеткен болушу ыктымал. Мындайда 2 кадамдык текшерүүсүз аккаунтуңузга кириш үчүн 7 күн күтүү туура келет. 2 кадамдык текшерүүнүн пин кодун сиз билгениңизге, билбегениңизге карабай, SMS аркылуу келген 6 белгиден турган кодду киргизгениңизде башка колдонуучу сиздин аккаунтуңуз менен колдоно албай калат. Айрым учурларда WhatsApp сиздин телефон номуруңузду автоматтык түрдө тастыктай алат.
Белгилей кетчү жагдай: эгерде сиздин аккаунтуңузду башка бирөө WhatsApp веб же компьютер үчүн WhatsApp аркылуу колдонуп жатканы боюнча шек жараласа, телефонуңузду колдонуп аккаунттан бардык компьютерлерден чыгууну сунуштайбыз. Эгерде кайсы бир адам сиздин телефон номуруңузду колдонуп аккаунт ачкысы келсе, WhatsApp аккаунтуңузду коргош үчүн сизге бул тууралуу билдирүү жиберет. Биздин кеңештер WhatsApp аккаунтуңуздун коопсуздугун камсыздоого же ага кайра ээ болууга сизге пайдалуу болду деген үмүттөбүз.